Калктын чоң кичинеси болбойт, баары бир калк. Баракелде. Силер мени калп айтуудан таң калтыра баштадыңар. Таң калтыра баштадыңар. А баса, билесиңерби, мурда мен силерди алдыңардан, артыңардан, сол жагыңардан азгырчумун. Эми мен только оң жагынан. Оң жагыңардан азгырам. Кантип? Эми мен силерге соопчулук, кайрымдуулук иштерин арбын жасаттырам. Ошондо силер фотого тартып мактанасыңар, мен жасадым деп даңктанасыңар, интернетке жарыялап шаттанасыңар. Мына бул менин силерди оң.